Жылаяғына чейін ар бир айыл өкмөтүндө жок дегенде экиден күнөз кана курулушу керек. Бул турасында премьер-министр Темир Сариев республикалык селектордук жыйында айтты. Ал айыл чарба министрлигин айыл банк менен биргеликте күнөз каналарды куруу боюнча бизнес планды ишке киргизүүнү буйруду. Өкмөт башчынын айтуусунда бул айыл чарба тармагынын өндүрүмүнүн көбөйүүсүн шарттайт. Жыйында айтылгандай өткөн жылга салыштырмалуу тармакта өсүш 4.5% түздү. Бирок алдыга коюлган максаттардын баардыгы аткарылган жок. Маселен, тамчылатып сугаруу системасы аркылуу дан эгиндеринин аянты 4000 гектарга кеңейтип алса, иш жүзүндө 1 гектарга жетпеген жер гана өздөштүрүлгөн. Ошол эле маалда Чүй облусунун Ысыгат районундагы дыйкандар тамчылатып сугаруу менен жүгөрүнүн түшүмүн гектарынан 13 тоннадан 18 тоннага чейин жыйнап жаткандыгын көрүүгө болот. Ошондуктан биз тамчылатып сугаруу системасын бардык аймактарга жеткирсек, азык-түлүктө маселе жаралбайт, дейт Темир Сариев. Негизги маселелердин бири болуп, бул сүттүн баасы. Сүттүн баасы кескин түрдө түшүп кетти. Ар түрдүү себептер бар. Алардын баарын түшүнсөк болот. Бирок негизги себептердин бири ортомчулардын кошуп аткан акчасы. Даярдатылган, иштетилген пакетке куюлган сүттүн магазиндерде сатылган баасы түшкөн жок. Мен буга айыл чарба министрлигин, экономика министрлигин, Олег Николаевич, я хотел бы вам тоже антимонополдук биздин агентство. Ушундай кете турган болсо, эртең сүт өндүрүлдү ылдый ичишет. Анан кийин сүт заводдору сырьё жокто отуруп калат. Сүт жок деп.